камерой уже. Анан негизги биздин бир ыкмабыз, шайманыбыз бул ошол балдарга ошол камераны колдонуп, ошол камерада кыска тасмаларды тартып, ошолорду монтаждап, анан ошол кээрки учурларда өзүнүн аймактарындагы жаштарга тиешеси бар жана ошол аймактарда жашаган жашоочуларга тиешеси бар көйгөйлөрдү көтөрүп чыгып, аларды чечүү жолдорун сунуштап, ошону тасма аркылуу чечим кабыл алуучу органдарга, анан ушул коомчулукка жеткизүү максаты болуп эсептелинет. Биздин долбоордун алкагында 16 сообщество 32 видеоролик тартып чыгарган. 32 видео тасманын ичинен эң негизги Кыргызстанга эң негизги орчундуу актуалдуу болгон проблемалар чыкты. Булар дегендердик теңсиздик, ошондой эле коррупция, ошондой эле мигранттын балдары жана ушуга окшогон көптөгөн проблемалар, көйгөйлөр чыгарылды. Мисалга айтканда Чүй областынын Маевка айылында Темнота деген видео тасма тартышкан. Ал темнотанын негизги мааниси, мазмуну ошол көчөлөрдө окуучулар үчүн коопсуздуктун жоктугу көрсөтүлгөн. Ал видеоролик тартылгандан кийин ал лица принимающие решения деп коебуз, биз чечим кабыл алуу органдарына көрсөтүлүп, ал проблемабыз чечилди. Биринчи эң чоң бир ийгилик десем болот.